Кутунун уулу карады, кылкылдаган кыргыздан кыйын чыккан бул бирдө, алдындагы будандын тартып озун жыйыптыр. Мын ошондо карады, сал бурунга чыгыптыр. Алаканда кыргызга душман келип калат деп, алдын батыр алат деп, аңдабасам болбос деп, айланып келсе көп душман. Алаканда кыргызды ушул жерден оңбос деп, ойлонбосом болбос деп, сал бурунга барбасам, алдын тосуп албасам, атаңдын көрү кыргызга минтип кызмат кылбасам деп ошондо карады. Жердин жүзүн чал чекен, 7 ай 6 ай жоголуп, сал бурунга бар чекен. Ит агытып куш салып, ат арытып жор чалып, нечен жерди басканда, нечен элге барганда, тоо аралап жүргөндө, мын ошондо сарыды. Эми байкап караса, кекиртегиң узарып, эки көзү кызарып, мын ошондо карады. Күл азыгы кыскарып, атагана жер чалып, аянбастан бол чалып, эр белде белдестин, эченин катарашыптыр. Эчен дөбөң эчен жол, эрикпестен басыптыр. Мын ошентип карады, сал бурунда жатыптыр. Канча жерди басканда, тоонун ашып барганда, эңкеген эчен тоон өтүп, тоңкойгон эчен тоон өтүп, агыны катуу суу кечип, албан түрлүү белдашып, ат аябай жер басып, канча жерди басканда, эл аралап жол чалып, мын ошондо карады. Элге кирип жол чалып, тоо аралап барганда, жан баспастын боюнда, адам жүрбөс жеринде, канча кыйын жер көрүп, канча сонун бел көрүп, бөт бөт бели бар, бөлүнүп учкан газы бар, бөт бөт сазы бар, бөрү жүрбөс бел менен, атагана дүнүйө, бөтөн бөтөн жер менен. Бул карады кабылан канча жерге барганда, эми байкап караса, жаңырыктын жарыгыя, жалытманбастын оюнуна. Барса келбе жер экен, ошол жерге келгенде, мын ошондо карады. Алды жагын караса, көрсө көңүл бөлүнүп, бет алдынан семетей тирүүсүндөй көрүнүп, алдындагы тайбурул алчаңдата бастырып, аяламды шаштырып, колундагы шумкары ак шумкарды шаңшытып, ак тайганды каңшытып, кыран тууган семетей жүргөндүгүн көргөндө, атаңдын көрү карады. Ичи күйүп чок болуп, эки көзүң от болуп, мын ошондо карады. Эки көзү терт болуп, айткан сөзү кеч болуп, семетейди көргөндө көңүлү бөлүнүп, жаратканга жалынып, моюнга курун салынып, бабединге бат айтып, айт уяктан ат айтып, семетейди көргөндө арыстандай комдонуп, ажыдардай толгонуп, бул карады батырың жан жагынан оңдонуп, эрдин мурдун жалланып, эки жагын каранып, эр семетей батырды эми байкап караса, колдогону бир тогуз, колтугунан көрүнүп, кара чаар кабылан капталынан бөлүнүп, колдогон бир тогуз коштоп жүрүп алыптыр. Атаганат будуйна тайбурулду миниптир, окура түйгөн чоң тылбыр, мын ошону түйүптүр. Алчаңдата бастырып, аяламда шаштырып, семетей батыр жүрүптүр. Семетейди көргөндө, көргөн жерде карады, көңүлү бөлүнүп, көзүн жашы төгүлүп, чыдай албай чыркырап, семетейди көргөндө чыдай албай буркурап, айланайын семетей, абам көзгө көрүндү,
тирүү келген кезиби, бул абамдын өзүбү, карарган кара көзүбү, деп ошентип карады, албан түрлүү ойлонуп, ошол жерден ой жоруп, калк ичинде кебеле, ушул турган семеттей кайып болду деди эле. Айткан сөзү чын экен, калк ичинде семеттей кыран тууган тың экен, кайып болуп кетти деп, калк айтканы чын экен, ушул турган семеттей тирүү болуп элде жок, өлүк болуп көрдө жок. Кайып болгон турбайбы, ата канат кече күн айып болгон турбайбы, караса көзгө илинбей, кайда экени билинбей, кайып болгон турбайбы, адамдыктын түрү жок. Ушул күндө семеттейдей батырдын баштагында үнү жок, көрсө көңүл бөлүнөт, көрүп турган карады, бул семеттей батырды жолунан кармап алайын, азыр жолго салайын, ичке жолун төтөлөп, коржоңдотуп абамды, калк ичине жетелеп, сүйүнчүлөп барайын деп ойлонуп карады. Абайлап көзүн салганда, мына ошондо семеттей зың-зың этип кенебейт, мына ошондо батырды бучкагына теңебейт, эки жагын кенебейт, орду түбүн болжобойт, өлөмүн деп ойлобойт. Мына ошондо карачы, таңдын көрүү семеттей эми байкап караса, адамдыктын түрү жок, баягынын бири жок. Мына ошону көргөндө албан түрлүү ойлонуп, карап турган карады, албан түрлүү ой жоруп, кыран турган абама азыр жетип барайын, атаңдын көрүүң абамдын ысыгына бата албай, суугуна жата албай, алдынан барып тозо албай, ат тизгинден ала албай, атаңдын көрүү Кудай-ай мүшкүл иши болду деп, ушул турган абама эми кантип жетип барам деп, атаңдын көрүүң абамды тизгинден кантип алам деп, мына ошондо карады, жол көргөндө күйлөнүп, каарданып сүйлөнүп, бул семеттей батырды азыр жолдон алайын, калың элдин ичинде сүйүнчүлөп барайын, кызыл дилде сары алтын олжосунан алайын, ушул турган абамдын сүйүнчүгөн алайын, карып калган каныкей, касиеттүү канбакай, сакалынын агында, сапары чукул чагында, карып калган табында сүйүнчүлөп барайын, ушул турган абамды ал жетелеп өтөйүн, атаңдын көрүү дүнүйө. Мына ошондо карады, албан түрлүү ойлонуп, айт жүрөктөй жеңеме алып барып берейин, ушул турган семеттейди көрөйүн деп ойлонуп карады. Айткан сөзү кеч болуп, эки көзү төрт болуп, семеттейдин жанына жакын жетип барганга, жоо жарагын сайланып, жоо көргөн немедей турган экен камданып, карады жайын сурасаң, качырганы жолбостой, жүргөндүгү шамалдай, алышкан аман болбостой, катылган соо болбостой. Мына ошондо карады, жаткан иттей кашы бар, жан казандай башы бар, семеттейди көргөндө жакыныраак барууга, каарданып тыңданып, кара бойун чыңданып, жакын жетип келди эле, семеттейдей ама деп жалынып батыр турду эле, мында кептиң урду эле, айланайын абаке, чоң дүмөктү баштапсыз, аргын кыргыз аралаш, элди каран таштаптыз, айланайын абаке, ушул жылда карачы, тоон аралап жүрүпсүз, жалгыз жүрүп күйүпсүз, көңүлүм бөлүндү, бир өзүңдү көргөндө көздүн жашы төгүлдү, айдай катын айт жүрөк, жесир аны таштапсың, чоң дүмөктү баштапсың, аркасындан эрсейтек, муну да каран таштапсың, айланайын абаке, чоң дүмөктү баштапсың. Айып болуп билинбей, кайып болуп көрүнбөй, кайда жүргөн экенсиң, атаңдын көрүү дүнүйө, талаң эл жокто, арага түшөр шер жокто, талада жүргөн экенсиң деп ошондо күйлөнүп, карады батыр сүйлөнүп, эл семеттей батырдын алдын тосуп турганда, мына ошондо семеттей зың-зың этип кенебей, бул карады батырды бучкагына теңебей, орду түбүн болжобой, айтып турган албан сөз, кыран турган семеттей азыр турдуң ойлобой, атаңдын көрүү дүнүйө зыңгыранып караса, мына ошондо кааласа, атаңдын көрүү карады, эр семеттей балбанга алдына туруп жалынып, аба келип сабылып, айланайын абаке деп ошентип тарынып, атаңдын көрүү дүнүйө, кайыптан акыл табылып, бул карады батырга
Муну ошондо кеп салып Эрсемете батырга мындай эле кепти баштады. Айланайын набаке кече күнү таласта канчора менен Эргыяз төбөсүнөн басканда, төрттүлүгүн чачканда, алаканда кыргызга чоң мүшкүлдү салды эле. Карыганда канбакай ушул күндө карасаң азапты жаман тартты эле. Ажыратып алыңыз, кең таласка барыңыз. Карыганда каныкей тортбок менен бул күндө тортбок жайып жүрдү деп көңүлү бөлүнүп, көзүн жашы төгүлүп, тамана ташка тилинип, карылыгы билинип, тортбок сүйрөп чыркырап, кайран энен каныкей ыйлап жүрөт буркурап. Айсемете кабылдан ажыратып алыңыз, кең таласка барыңыз. Ушул күндө канчоро карды катуу салды деп, алаканда кыргыздын кыйынынын барысын башын чаап салды деп, атаңдын көрүң Эргыяз келгендерден кеп уктум. Ушул күндө Эргыяз өлбөй житпей кыргызды талап союп барысын талкан кылды деп уктум. Айланайын Семетей ушул күндө абаке кең таласка барыңыз. Аргын кыргыз аз элди ажыратып калыңыз деп ошентип кеп айтып, Эрсемете батырга албан түрлүү сөз айтып, муну ошондо карады тулпар оозун буруп тур бул Семете батырды. Атаңдын көрүү дүнүйө булкуп силкип туруптур. Муну ошондо Семете зың-зың этип кенебейт айтып турса да ушул кептин барысын бучкагына теңебейт. Муну ошондо карады Семетеге жалынып, намысына бектип, албан түрлүү сөз айтып, айланайын абаке кең таласка барбасаң сакалынын агын деп, касиеттүү канбакай өлө турган чагын деп, Эрманастай батырга кою бирге королош, өзү бирге жоролош, бул дүйнөдө сырдашы, а дүйнө кеткен ыймандаш. Ушул күндө Эрбакай сакалынын агын деп, карып калган чаңын деп, атаңдын көрүлган чоро бул бакай башына чоң баляны салды деп, 40 чоронун барысы ушут турган бакайды көпкөр кылып тартышып, атаңдын көрүү дүнүйө тамашага батышып, кабыргасын сындырып, кара жерге бир уруп, ушут турган бакайды ат менен тебелетип барысы ат тизеге салышып, атаңдын көрүң Эрбакай өлөйүн деп калды деп, о дүйнөнүн чын жүзүн көрөйүн деп калды деп, айланайын Семетей ажыратып алгын деп, эрем болсоң ер болсоң, Эрманастын тукуму, кыран тууган сен болсоң, кең таласка баргын деп, азып кеткен элиңди ажыратып калгын деп. Муну ошондо карады албан түрлүү кеп айтса, атаңдын көрүү Эрсемең, ошол күндү Эрсемең арыстанда эрнемең зың-зың этип кенебейт. Ушул сөздүн барысын бучкагына теңебейт. Анда карады батыр кеп айтат, айланайын абаке ушут турган таласта канчородой кан өлгөн, Эргыяздай жан өлгөн, кырандардын барысы ушул күндө таласта конуп ойноп жатат деп, орампай ойноп чаң салып, орда атышып даң салып, кең таластын боюнда ырыскы туялап, коңгондугун айтайын, кайра баштан кыргыздар ойлогону бул күндө болгондугун айтайын. Айланайын абаке кең таласка кайтайын, жүрүү тайын таласка баралы, аргын кыргыз аралаш элге конуп калалы. Айланайын абаке айдай катын ай чүрөк, жесир аны таштадың, чоң дүмөктү баштадың, аркаңдан эрсетек калкка каран болду деп, ат үстүнө конду деп, алтын тажы кийди деп, алтын такка минди деп. Ушул күндө балаңыз эми байкап караңыз, аргын кыргыз ичинде хан көтөрүлүп алдык деп, айланайын абаке эми көзүң салыңыз, көңүлүң буруңуз, айткан сөздү угуңуз, кереметтүү таласка эми жетип барыңыз. Айланайын абаке аргын кыргыз аралаш сыйын көрүп калыңыз деп ошондо карады албан түрлүү кеп айтса, атаңдын көрүү карачы. Муну ошондо Семетей каарданып булкунуп, кое бер деп силкинип, айта турган тили жок, барайын деген түрү жок. Муну ошондо Семетей алдындагы тайбурул алчаңдата бастырып, аяламды шаштырып, ак тайганды жетелеп, ичке жолун төтөлөп, ак шумкарды кондуруп, көрсө көңүл болтуруп. Муну ошондо карачы чоң күрдү бет алып, шашып кетип баратат, кара дөдүн өзүнөн качып кетип баратат. Муну көргөн кара дөө чымын жаны чыркырап, озуп барып карачы
озып кетип баратат. Эрсемете батырдын алдын тосуп кетип баратат. Ал айтканы болгон жок, атаңдын көрүү дүнүйө, атаган карады, айткан сөзгө көнгөн жок. Мына ошондо Семетей ойлогонун берген жок. Атаңдын көрүү дүнүйө, тул туюун чыкпай, мына ошондо батырдан күн эткени үн чыкпай, ушут турган карады, канча ыйлап турса да, булкуп силкип бурса да, атаңдын көрүү Семетей кайыпчынын үңкүргө жана жетип кетти эле, жетип кетип жоголду. Атаңдын көрүү карады батырдын кайдан гана ишиң оңолду. Мына ошону көргөндө ич өртөнүп чок болуп, өлөйүн деп өлө албай, өз жанын өзү кыйя албай, карады кабылдан карданып чамынып, ошол күндө бакырып, Семетей яма деп жаны калбай чакырып, кара үңкүрдүн оозунда айкырыкты салыптыр. Каразо менен урушуп, айкырышып турушуп, айкырым найза сунушуп, мына ошондо карады, албан түрлүү кеп баштап, атаңдын көрүү дүнүйө. Каразо бул жерден абамды бергин деп, айткан сөзгө көнгүн деп, айланайын абаке, кайра чыгып келгин деп, мына ошондо карады, Каразо менен урушуп, аянбастан турушуп, балта менен чабышып, атаңдын көрүү дүнүйө. Каразо боюн оем деп, атаңдын көрүү Каразо, тоо болсоң жолгулам, таш талканың чыгарып, таманга басып коргулам, бетиңдеги мөмөнүн баарын жулуп сулатам. Атаңдын көрүү карады, тоо болсоң уратам, аска болсоң кулатам, таш талканың чыгарып, ушул жерден куратам деп ошондо карады. Каразо менен урушуп, аркы терки турушуп, аянбастан урушуп, Семетей абамды кайра кайтып бергин деп, айткан сөзгө көнгүн деп, кагылайын абаке, сыртка чыгып келгин деп, мына ошондо карады, айкырыкты салыптыр. Семетей батырды андан таппай калыптыр. Каразонун боруна айкырым найза салыптыр, чокмор менен коюптур, таш талканын чыгарып, канча жерин жоюптур. Мына ошондо карады, эми байкап караса, алаканы чоюлуп, колтуктун баары оюлуп, колтугу кетип чоюлуп, алакандар жоюлуп, чынын жаны чыркырап, ыйлап турду буркурап. Семетей батырды көргөн жерден карады, кайра кайтып ала албай, адамга акыл сала албай, айла минтип таба албай, не кыларын биле албай, эки көздөн аккан жаш акырегилди куюлуп, агар өңү суюлуп, мына ошондо карады, көңүлү бөлүнүп, ителгидей көзүнө илмебестен жаш алып, мына ошондо бакырып, Семетей ама деп жаны калбай чакырып, кара жерди муштады. Атаңдын көрүү карады, Семетей кабылдан кирип кеткен жеринде айкырым найза туштады. Алаңгыча болгон жок, зың-зың этип кенебейт, ушут турган Каразо, ушут турган карады, бучкагына теңебейт. Мына ошондо карады, айла таппай буркурап, Семетей абасын көрүп алып чыркырап, кайра кайтып кете албай, атаңдын көрүү дүнүйө, кең таласка жете албай, Семетейдей абасын кармап жолго сала албай, кең таласка жетелеп, алып кетип бара албай. Мына ошондо карачы, чынын жаны чыркырап, алдымдагы булдандын тартып оозун жыйыптыр. Атаңдын көрүү карады, өпкөлөп ыйлап туруптур, жекени белге курчанган, жетигим абам деп ыйлап, асаланып көбүйлап, ай Семетей кабылдан кайда кеттиң деп ыйлап. Мына ошондо карады, мурдунун суусун тарта албай, көздүн жашын арта албай, кереметтүү таласка жана жетип барыптыр. Калың элдин ичинде чоң мүшкүлдү салыптыр. Айланайын калайык, сүйүнчү эле сүйүнчү, душманга болор күйүнчү, жобогонуң табылды. Атаңдын көрүү дүнүйө, жолбор Семетей кабылдан жолдон мага кабылды. Семетей кабылдан айып болду дечи элек, көзгө караса көзгө илинбей, кайда экени билинбей, кайып болду дечи элек. Айланайын абакем, калк ичинен карачы, ушул тоону байкасаң, тоону байкасам, кайыпчынын үңкүргө кайып болгон экен деп, ушул күндөн абакем айып болгон экен деп,
ушут турган авамма чоң мүшкүлдү салганга жолдон кармап алганга кыран тууган күлүстөн авам барбасаң өзүң кармап албасаң деп ошондо күйлөнүп калың элге сүйлөнүп мындай кабар укканда айдай катын ай чүрөк бөдөнөдө көзүнөн бөлөк жаш кетип кара каткан көзүнөн камчы бою жаш кетип канча жылы төрөсүн көрбөй калган эмеспи арка чачын он бөлүп өрбөй калган эмеспи мына ошондо ай чүрөк тоо башында сайраган улар болгон эмеспи чын төрөсүн көрүүгө кумар болгон эмеспи чымын жан чыркырап Семетей батыр укканда Семетей деп турганда мына ошондо ай чүрөк сай сөгү быркырап мурдунун сурусун тарта албай көзүнүн жашын арта албай алмадай болгон бетинде ошондо батыра тырмага сал деле ошондо булку ал деле эл Семетей батыр деп мына ошондо ай чүрөк олоңдой болгон кайран чач талталаңарма булк деле сүйүнгөндөн буркурап бир чети чыркырап мына ошондо ай чүрөк сызда ыйлап тур деле алаңгыча болгон жок карып калган каныкей Семетейдин укканда атаңдын көрүү дүнүйө мурдунун сурусун тарта албай мына ошондо эрбакай бер жагынан караса көздүн жашын арта албай көкүрөгү кирилдеп сакал мурут бириндеп атаңдын көрүү дүнүйө эки этеги дириндеп Семетей жайын укканда касиеттүү бакайган Семетейди көрсөм деп анан кийин өлсөм деп көңүлү бөлүнүп атаңдын көрүү кыргыз эл баары бирдей карачы көздүн жашы төгүлүп журт чуркурап дуу болуп эки көздөн аккан жаш акыры кылды суу болуп калкы ийилип кайгырып кече күнү барысы Семетейден айрылып мына ошентип турушкан бүгүн мындай угушкан атаңдын көрүү Семетей кайып болгон кези деп ушул күндө карачы кыран турган карады ушут турган батырды кармап алган өзүм деп калың элге кеп айтып көрүп келди көзүм деп атаңдын көрүү дүнүйө ооп келди өзүм деп мына ошентип турганда кыран тууган гүл чоро көңүлү бөлүнүп жекени белге курчанган жет саңгыта элине жеке кирип кол салган Эрманастын тукуму атаңдын көрүү баякы Алмамбеттин укуму эзер Семетей авама азыр жетип барайын айланайын авамды жолдон кармап алайын деп ошондо гүл чоро бир жагынан күйлөнүп калктын баары сүйлөнүп каарданып тапталды калктын баары аттанды мына ошондо каныкей чымын жаны чыркырап Семетейдин укканда боздой ыйлап буркурап кече күнү таластан кең таласты жээктеп темир канды сөөктөп кагылдайын уулумду темир кандын шаарына алып барып бактыргам көлөкө жерге бактыргам мойнуна тумар тактыргам ушул күндө Семетей көңүлүм бөлүндү бир шарга жылдыз батканча беш кайрылып эмчегим эмгизгеним ойлодум атаңдын көрүү дүнүйө кагылайын Семетей эрекен деп болжодум ушул күндө Семетей кайып болгон турбайбы караса көзгө илинбей айып болгон турбайбы Семетейге баралы деп ошондо калың эл каарданып буркурап кыйындары желигип мына ошондо гүл чоро алдыга чыгып элигип аны муну дегиче ачып көздү жумганча алдындагы буудан доңолбой солбой камчылап оң тетирит теминип баа бетинге бат айтып ай туяктан ат айтып кыран тууган гүл чоро Семетейди бет алып жөнөп калган кезек экен.